жаандын кесепетинен могу жерде көрүп келдиң азыр 4 үйлөргө суу кирген. 3 майга караган түнү саат 12:50 чамасында жамгыр каттуу жаагандын кесепетинен Жалал Абад облусунун Сузак районундагы Карадария айыл аймагына караштуу Чаңкырташ айылында сел жүрдү. Алдын ала маалыматка ылайык, сел суулары 42 турак жайдын жана 1 социалдык объекттин короо жайын каптаган. Алардын ичинен 4 үйдүн ичине да суу кирген. Окуядан кийин таңкы саат 5:00 өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Жалал Абад облусу боюнча башкармалыгы тарабынан айгай жарыяланып, жеринде тиешелүү кызматтар тартылган. Учурда кырсык болгон аймакта тазалоо жана калыбына келтирүү иштери жүрүп жатат. Жалпысынан 65 куткаруучу, 5 мотопомпа, ошондой эле жарандык коргонуу кызматынын 134 кызматкери жана 5 техника иш алып барууда. 3 май саат 10:00 карата 11 турак жай тазаланып бүттү. Ички жолдорду калыбына келтирүү иштери уланууда. Үйгө бурулганда мени каптап кетти. Анан бияктан жыгачтар менен келип алып кетишти мени. Аллага шүгүр эми ушунчалыгына шүгүр. Ушу кырсык экендер. Өзүбүз сак аман эсенин аз Аллага шүгүр, миң мертеге шүгүр. МЧСке, ушул жерде кызмат кылгандарга, элге, журтка чоң ыраазычылык билдирем.